Туугандар, Жалал Абадта, Ноокен району, Ноокен деген айылда. Кайтара ошол жерден ушул жаңы атты тартып көрсөтөбүз, туугандар. Аттын галасы күчтүү экен, жашы жаңасы экен, жашы жаңасы. Кайтаршы бери. Өзүбүздүн карабайлардан экен, туугандар, өзүбүздүн бээлерден түшкөн кулундан экен, туугандар. Бул азыр турган ат экен. Атты бир айтчы, палбан, катуу катуу сүйлөй бер ошол жерден. Өзүбүздөн чыккан атчы. Улака азыр чаап эле элек, азыр туруп калды кичине. Суутуп, анан чапса болот. Былтыр пыштыда чапкансыңар муну? Былтыр мына жайында улакта, адырда жай эме, күзүндө улакта чапканбыз. Күнлүк жылкы, катуу жүгүрөт. Жүгүрүшүнө сөз жок мунун, кудай кааласа. Сөз жок. Канча сурап атабыз буга эми? 160 000. 160 000 сурап атабыз, а? Суутуш керек, чабыш керек муну. Суутуш керек, чабыш керек. Беш бешке эми жүгүрө берет булар. Беш бешке дагы жүгүрөт, а? Дени башы таза, ичкен жеген жакшы. Ал жактары таза. Какылап көргүлө. Болсо кичине какылап койчу наракка, берака. Турган атты чабып кыйнабай берем, туугандар. Бияка какчы, ордуна бурулчу. Жана. 160 000 экен, туугандар. Аты Ракета. Кайманат дагы бар мунун, Ракета деген жаныбардын. Чала бересиздер ушу номерге. Кайрылып сурай бересиздер. Жалал Абад областы, Ноокен району, Ноокен айылы, туугандар. Эски аты Коминтерин.